Ассалому алейкум, жамаат. Ораза бүтүп калдык почти, тиги катарынан. Мындан кетти, азыр примерно көрсөтүп кете берейин. Мындайынан тигилер кетип атат, бул жак мындайынан, бул жактар мындайынан. Айландырып былай тигип кетип атабыз. Айланган. Кудай кааласа, аман эсен чоң айтобуз, кайра сонун болот. Бул жактар. Буларды азыр отургузасыз, дагы местолор бар. Ишиңерге ийгилик, ден соолук. Мынакей, Ташкөмүрдүн жаштары бар, биздин ырысыбыз бар. Алыс жакта, чет жакта жүрсө дагы, Таш Көмүр элим деп, байкуш балдар акча салышып, ушу Таш Көмүрдү өнүп өстүрөйлү деп колдоп кубатташып атат. Мына могу жаштар келип бүгүн, мынакей, агайындар, өзүбүздүн Таш Көмүрүбүздү кичине салымыбызды кошобуз дешип, арча тигишип атыптыр. Мына ажыкем келип баш болуп иштешип атыптыр. Баарыңарга ден соолук, балдарым, ишиңерге ийгилик. Силер менен сыймыктанабыз биз, энелер, аталар. Бар болгула, агайындарым. Тынччылык. Рахмат. Кайненеңизге рахмат. Дайыма көрүп жүрөсүңөр, жакындан жардам берип, ха деген төгө медат деген бар го. Анча жаштарыбызга кубат берип, мына келип атасыз, сизге да рахмат. Жаштарыбызга рахмат мынакей. Биз жашылдандырып, жылда ошо шаарыбызды көктөндүргөнгө аракет кылып атат да. Былтыркы жылы дагы булар бизге өтө көп ушундай акчалар берген. Ошонун ичинен мечиттерге бөлүп отуруп, азыр борбордук мечитибизге 39 түп эккенбиз да былтыркыдан. 39 тең Кудайдын буйругу менен көктөдү да. Анча мынча көктөбөй калчу эле өзү. Негеди баары көктөдү. Эшиктин оозунда бир эчки жеген бир эки болсо, алар да көктөп атат тырышып. Ушу мээнет менен келген акчалар экен баардыгы. Рахмат ушу баарыңарга. Эми бүгүн биз да келдик, көз кошпосоң да сөз кошпой, хай деп койду деп. Алла күч кубат берсин, баардыгынан Алла ыраазы болсун, тапкандарына береке берсин. Баардыгынын үй бүлөсүнө тынччылык берсин Алла. Силерге да чоң рахмат, кайдыгер карабай жардам бергендериңерге. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Баарыңыз. Рахмат силерге да. Салымы көстүрөлү. Бисмилла. Алхамдулиллахи роббил аламин. Ассалату вассаламу ала расулил карим. Урматтуу Ташкөмүрлүк туугандар деп айтайын. Мына ушул жерде Ташкөмүр садака биримдигинин демилгеси менен ушу 50 жыл деген жерди көрктөндүрүп, кооздоп, ушул жерге жакшы бир ой, пикирлерин, аракеттерин кылышып атат. Баягы бата менен эл көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт деген. Бир ушул жерге калыс бир дуа алып кетейли, ушул жерде турабыз жамаат менен. Ошо бир дуа берейли. Амин. Алхамдулилла. Ассалату вассаламу ала расулилла. Аллахым, бул жерде эч бир кызыкчылык жок. Бул жерде өзүңүн гана бир ыраазычылыгың бар. Келечек муундарыбызга, урпактарыбызга ушул жерде бир жакшы шаарыбыз кооз болсун, көркөм болсун деп ушу садака биримдигинин мүчөлөрү, жаштары ушу демилге көтөрүп аракет кылып атат. Ушул аракеттерин сен текке кетирбей, Аллах. Өзүң береке бер, өзүң жардам бер. Ушул жерлерибиз кооз болуп, жаркырап, шаарыбызга көркүнө көрк кошушуна өзүң жардам бер, Алла. Булардын баары сенин ыраазычылыгың үчүн. Ар бир ошол жакшылык иштерге өзүңүн жардамың бар. Ушул жакшылык иштерге өзүң жардам бер. Жаштарыбызга күч кубат бер, тунук акыл эс бер. Ушул жерге ар бир ушу көрүп аткан биздин туугандар жөн карап турбайлы. Ар күнү салымыбызды кошойлу. Жарым курма берип болсо да салымыбызды кошойлу. Ушул жерлерибиз көгөрүп агарсын. Эл журтубуз ушул жерлер менен сыймыктанып, урпактар ушул жерлерден шаарыбыздын ушул эс ала турган бир жайы болот экен. Бир келип эс алсын экей. Жаштарыбыз келечекте ушул жерде үйлөнүп калса, мына ушунун астына туруп бир жакшы бир. Эстеликке кала турган бир ушул жерде бир сүрөткө түшсө эле жакшы болот. Ада эле курман чуркай бербей же шаркыратма чуркай бербей, ушул жерлер бир жакшы болсун деген үмүттө турат. Кудайым өзү жардам берсин. Бир Аллаху акбар. Ассалому алейкум. Келет, кудай кааласа. Кудай буюрса.